Илгери илгери тоолордун биринде абышка кемпир жашаптыр. Алардын чакан чарбасы болот. Анда бир нече кой, бир эчки, бир уй жана ысмы жок бир мышык бар эле. Күндөрдүн биринде Нуржан апа камкаймак даярдап жаткан кезде Жакып карыя жанына келип сөз баштайт. Ай, кемпир, ай, кемпир, болбойт, болбоптур. Эй, ай, короого карышкыр тийип, койлорубуздун баарын жеп кетиптир. Окуй. Ал эле эмес, жанагы кароолчу кирешебизди да тамактап кетиптир го, окуй. Эй, бале баскырдыкы десе, тиги уй менен эчкини дагыбы, ай? Ой, жок, уй менен эчкиң аман эле турат. Ал жанагы карышкырлар келгенде мына бул оңбогон мышыгың коркконунан каалгага секирген экен, каалга жабылып калып, ал экөө аман калыптыр. Анан бул жүнүн тикчийтип алып пышылдаганда, карышкырлар коркконунан артын карабай качып кетиптир го. Эй, эмне деп дөдүрөп жатасың, ай? Ай, биздин мышык акылдуу, мыкты кароолчу да, ай. Көрдүңбү, эң башкысы тиги уй менен эчкини тиги карышкырдан сактап калган турбайбы, ай, абышка? Эй, күлкүнү келтирбечи. Каяктагы кароолчу? Ой, каяктагы кароолчу? Анда биротоло баатыр деп албайсыңбы? Ай, абышка, чыгарбаганың жок, чыгарбаганың жок. Мейли эми, атын Чокчолой баатыр коюп коелу. Улуу урматтуу Чокчолой баатыр, опройду, биздин байлыгыбыз болгон уюбуз менен эчкибизди кайтарып бересизби, Чокчолой баатыр? Жүрүңүз анда, мен сизге жол көргөзүп коеюн. Ай, барым, Чокчолой баатыр. Жаздын күнү жайлоого камынып жаткан Жакып менен Нуржан карыянын короосунда көчкө даярдык жүрүп, кым куут түшөт. Тиги мышыгыбыз болсо жолдон ысыкка чалыгып калбасын, оймолуу куржунга салып койсоң боло я. Макул, макул, жарайт. Улуу урматтуу Чокчолой баатыр, жайлоого көчкөнгө уруксаат бериңиз. Жарайт, жарайт, кел, мына бул куржунга сени салайын. Оппа, кел. Ой, кемпир, кемпир, ой, жайлоого көчө турган маал келди. Тиги Чокчолой баатыр өзү уруксаат берди, мынакей. Ай, ай, тамашаңды койчу деги. Ай, ал сага кимдин ким экенин өзү көрсөтөт. Көрөбүз. Эптеп жайлоого жетип алсак болду. Кана, жаныбар, өч, өч, өч. Ошентип абышка кемпир жолго чыгышат. Ой, кемпир, ой, алдыда кайчылашкан жолдор көп эле, абайла, адашып кетпе, кокуй. Ой, эсимде, биринчи жолу кетип аттым беле, ай. Сен андан көрө тиги уй менен түйүнчөктөрдү жакшылап карачы, ай. Ай, ай, келатат, жакшылап эле карап келатам. Өч, жаныбар, өч, өч. Каптагы баягы мышык мыёолой берип чарчайт. Каптан чыгыш үчүн эртеден кечке аракет кылат. Ай, ой, мяу. Эх, ой, жүктөн түшүп калганыма канча убакыт өттү я? Бир нече саат өтсө керек. Ай, ой, а менин кожоюндарым кай тарапка кетишти экен? Ай, бул жолдор каяка алып барат? А кемпир чал кайсынысы менен кетти болду экен? Бул издердин кайсынысы кожоюндарымдыкы болду экен? Карайынчы. Мяу, мяу. Ой, кокуй, үрөйдү учурган ким болду экен ыя? Саламатсызбы? Сиз алыстан келген окшойсуз. Келиңиз, таанышалы. Мен түлкү болом. Эй, сен менин ким экенимди билбейсиңби я? Мен Чокчолой баатыр болом. Мяу. Чокчолой баатыр дейби? Ким болду экен я? Эч убакта мындайды укпаптырмын. Кана эмесе, муну бир сынап көрөйүнчү. Кай жака баратасыз, улуу урматтуу Чокчолой баатыр? А сен баатырдын кай жака баратканы менен ишиң да болбосун. А сиз билесизби, бул токойдо көптөгөн Сиздин туугандарыңыз жашайт. Кайсы туугандар экен? Мяу, мен гана жалгыз баатырман. Сен эмне куу түлкү? Мени коркуткуң барбы? Жок, кечиресиз, сабыр кылыңыз. Кокуй, бул чынында эле күчтүү жаныбар окшойт. Сылык сыпаа болоюнчу ай, ошондо мени жебестир. Чокчолой баатыр, караңызчы, көөгүм дагы кирип кетти. Сиз макул болсоңуз, менин үйүмө конок болуп кетиңиз, а эртең жолуңузду улайсыз. Макул. Чын эле күүгүм да кирип кетти. Конок болсо, конок болуп кетейин. Кана, көрсөт үйүңдү. Жүрүңүз, жүрүңүз, мына мындай жүрүңүз. Мяу. Алар түлкүнүн үйүнө келишет. Чокчолой төргө өтүп жайгашат. Ошондо ийинден орун таппай, түлкү тышка атып чыгат. Ой, ой, чычкан, коенек, менин досторум, келгиле мында. Ушул кеңкелестерди Чокчолой баатырга салып берейин. Менин үйүмдө Чокчолой баатыр олтурат. Коён экөөбүздүн буга кандай тиешебиз бар? Сенин коногуңбу? Сен курсагын тойгуз. Ал деген жолдон жалыгып, чарчап, курсагы ач неме, бизди жеп салбайбы? Ай, менде устукан бар, сары чычкан. Биздин атыбыздан деп коем да. Кеттик анда. Мейли анда. Макул анда, кеттик. Кымбаттуу Чокчолой баатыр, мына менин досторум. Бирге ойноп, бирге тамактап жейбиз. Кимдер экен алар? Таанышып алыңыз, бул Коён баатыр. Ал башкалардан алаң көзү, узун кулагы менен өзгөчөлөнүп турат. Саламатсызбы, Чокчолой баатыр! А бул болсо Чычкан баатыр. Ал абдан семиз келет. Саламатсызбы? Баса, мынакей, мынакей, шашпай тамактанып алыңыз. Ой, ой, кокуй, арыстан жаркырайт го. Бул жерден кетеличи, батыра. Кеттик, кеттик. Абдан даамдуу болсо керек. Мага дагы бир үзүм калар бекен? Ой, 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 ойбой, кандай гана каардуу! Карачы, баатыр деп ушуну айт. Биз эмес, бул түлкү да коркот экен го, энек. Ооба, туура айтасың, туура айтасың, накта баатыр экен. Мышык жуунуп бүтүп, түлкүнүн ордуна жатып уктап калат. Түлкү болсо тынчы кетип кыйналат. Бул эмне деген гана текеберчилик, а? Буга коркок коёнду кайраштырып салайын. Ой, карачы, карачы, Коён баатыр, ал бизди теңине да албай, менин төшөгүмө жатып алды. Акыл насаатка үйрөтүп салчы бул кургурду. Эй, уйкучу, мен Коён баатыр болом, тур дейм, тур! Корком, Чокчолой баатыр. Кокуй, осундай курчтер коркунучтуу экен. Мен кеттим, качтым. Чөкө баатыр, сабыр, сабыр кылыңыз, кечириңиз. Ал келе соолорду, аларга теңелбеңиз. Алардын сазайын өзүм берем, а сиз тынч жатып эс ала бериңиз. Эс алыңыз, эс алыңыз, мен сизге тамак даярдайын, эс алыңыз. Түлкү болсо токойго качып жөнөйт. Ал жактан арстанга кезигет. Балекет, балекет, Арстан баатыр, токойдо бир белгисиз Чокчолой баатыр деген пайда болду. Коёндун тумшугун канжалатып, чычканды тиштери менен жарып сала жаздады, а мени болсо үйүмдөн кубалап чыкты. Жардам, жардам, жардам бергиле! Эмне эле ызы чуу болуп жатасыз, э? Ал мага буйрук берди: тезирээк мага таап кел, жанагы саксайган чачын жулуп, куйругун толгойн дейт. Ал бул жерде өзүн билемдик кылып жүргөндүгү үчүн алдыма келип кечирим сурасын. Болбосо муруттарын бирден терем деди. Эмне деген аңкоолук? Анан дагы майтаң бут аюу келсин мага белек көтөрүп, болбосо анын курсагын жарам деди. Эмне деп төрүп жатат? Менин жиниме тийип, мени мазактаган үчүн азыр барып сазайын берем. Сөзсүз сазайын бериш керек. Бул токойду мына биз башкарабыз. Бизден башка баатыр жок. Туура, туура. Ай, мага бир жакшы ой келди. Кандай ой? Сиз, Арстан баатыр, бир тирүү эчки алып келиңиз. А сиз, Аюу баатыр, бир тирүү уй алып келиңиз. А уй менен эчкиге эмне кереги бар? Аны азыр түшүндүрүп берем. Билесизби? Түлкү аларга өзүнүн тымызын ою менен бөлүшөт. Эртеси күнү эртең менен Арстан менен Аюу түлкү айткандай туш тарапка жашынышат. Бир маалда түлкү менен Чокчолой пайда болот. Мына, Чокчолой баатыр, мына бакта уй менен эчки байланып турат. Аларды саап, даамдуу сүттөн ичсеңиз болот. Мяу. Ой, бул чал менен кемпирдин уй эчкиси го. Эй, токточу, түлкү. Бул менин кожоюндарымдын уй менен эчкисин ким уурдап келди, я? Билбейм, Чокчолой баатыр. Сиз бул жерде экениңизди укканда, биздин токойдун айбанаттардын баары сизге белек тартуулашты. Мунун баары сизге гана тиешелүү. Түлкү, уй менен эчкини ким уурдап келди? Айт деп жатам. Сиз түшүнсөңүз, көптөгөн Эй, ким алып келди? Айт бол. Айтсаңыз, бул Мени аюу алып келди. Мени Арыстан. Канал, шумпайлар, жайлабасам элеби силерди, арстанын дагы, аюусун дагы. Алар бул жерде жок. Алар башка белек алып келгени кетишти. Мяу, чычкан окшойт, мяу. Ой, жан сого, ойлобойм, жан сого. Эмне болуп кетти, я? Баардыгын кубалады. Ай, ай! Мяу. Ой, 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 ой. Эй, а силер бул жака кантип келип калдыңар? Кожоюндарыбыз үйдү тигип отурукташкан түнү аюу менен арыстан келип уурдап кетишти. А кайра кайткан жолду эстеп калдыңарбы? Ооба, эсимде. Анда кеттик үйгө. Эчки, жол көрсөт. Мяу. Жакып менен Нуржан эски ээн боз үйүндө уй, эчкиден айрылдык деп кайгыга батып турган болот. Ой, кара, абышка. Эмне болду? Пайдасы жок мышык дедиң эле, карасаң, ай. Апай, ой, ой, шумдугун кургур. Ой, ой, тигил жолду таап алып, анан тиги уй менен эчкибизди дагы айбанаттардан сактап келаткан турбайбы. Ошону. Айланайын, айланайын десе. Ой, азаматсың, баатырым, азаматсың. Мышыгым го менин, ай. Ай, менин уюм, азаматсың, накта Чокчолой баатыр турбайсыңбы. Накта Чокчолой баатыр экен, ай. Ушундан улам эл арасындагы «Баатырдык билекте эмес, жүрөктө» деген накыл кеп калса керек.